Урматтуу депутаттар, тарыхта мындай болгон эмес. Бүткүл дүйнө боюнча кыргыздар бүгүнкү парламентти сыйлап, легитимсиз деп жатат. Парламенттин жетекчиси Москвага барганда, Мамлекеттик Думанын алдында Москвада жүргөн кыргыздар бизди мыйзамсыз деп сыйлабагандыгын билдирип, пикетке чыкты. Мындай мурун болгон эмес. Биз өзүбүзгө так ушундай мамилени, өзүбүздүн позициябыз, өзүбүздүн кылган ишибиз менен татыктуу болобуз. Ошондуктан мен жоопкерчилик менен кароого сунуш кылат элем. Мына биз референдумду дайындоо боюнча мыйзамды кабыл алдык. Бул мыйзам өткөн жок. Мен санап турдум, процедураларды бузуу жолу менен кетти. Зордук менен референдумга салып койгон күндө дагы бул мыйзамды кийин, референдумдун жыйынтыгын мыйзамсыз деп аткарбай коюуга толук негиз бар. Эмне үчүн? Бул мыйзам бюджеттен чыгымдарды талап кылат. 80-конституциянын статьясы боюнча мындай мыйзам өкмөттөн тыянак или финансылоо каражатын таап, өкмөттүн макулдугу берилгенден кийин гана каралышы керек. Андай кагаз эч кимиңер азыр мага көргөзө албайсыңар, сурап да койгонубуз жок. Канча акча кетет, бюджетте кирдиби деп, өкмөттүн макулдугу барбы деп. Бул бир. Конституцияда жазылган референдумду өткөрүү тартиби жана референдумда карала турган маселелердин тизмеси, орусча перечень деп турат, тизмеси атайын конституциялык мыйзамда аныкталат дейт. Бүгүнкү коюп аткан маселе референдум боюнча мыйзамда, переченьде жок, мыйзамсыз. Эми закондун идентификациялык белгилери, мүнөздөмөсү болот: мыйзамдын автору, законопроект, мыйзамдын автору, Жогорку Кеңешке келип түшкөн күнү, мыйзамдын тексти. Бул жаңы мыйзам бир айлык коомдук талкууда турган жок. Эми мен текстин өтөйүн, мага капа болушпайт деп ойлойм. Референдум боюнча мыйзамда мындай деп жазылып турат: Конституцияга өзгөртүү киргизүүнү талап кылган маселелер 2/3 добуш менен демилгеленет жана 2/3 добуш менен кабыл алынат деп. Бул сөзсүз түрдө конституцияга өзгөртүүнү талап кылган маселе, сөзсүз түрдө. Эми закондун текстин карайлык. «О назначении референдума по определению государственного устройства» дейт. Урматтуу депутаттар, урматтуу авторлор, учебникти, мына Керезбеков отурат, мугалим, учебникти карап койгула. Государственное устройство деген үч эле түрү бар. Бул мамлекеттин территориалдык түзүлүшүн аныктайт. Унитардык, федералдык, конфедеративдик деген үч түрү бар. Биз эмне, федерация болуп кеткен атабызбы? Биз эмне, конфедерация болуп тарап кеткен атабызбы? Названиясын отурганда эле кыйшык болуп, конфедерация болобуз деп атпайбызбы? 40ка тарайбыз анда. Эми скобкада ошону тактап коелук дегенби, «форма государственного управления» деп коюптур. Управление менен правлениянын айырмасы бар. Правление бийик, управление деген мамлекеттик аткаруу бийликтеринин өкмөт койгон, парламент койгон тапшырманы аткаруу иш аракеттери, ошону уюштуруунун жолдору деп учебникте жазылып турат. Мынакей, Керезбеков отурат. Аткаруу бийлигин уюштурууну кааласаңар, мен ошонун түрлөрүн окуп берейин. Мен атайын зерикпестен кечинде интернеттен дагы таап койдум. В состав общих форм государственного управления можно включить способ внешнего выражения работы государственных органов, включая их должностных лиц, в зависимости от содержания работы, которую ведет органы государственного управления, воздействие на содержание деятельности органов, реализация задач, функций, которые выполняют субъекты государственного управления в пределах их компетенции, требования юридической регламентации. Выбор формы управления зависит от специфики стоящих селей и предопределяет самый эффективный вариант деп. Мен жана айткандай, Алдыга коюлган мамлекеттик программаны, саясий курсту реализация кылыш үчүн аткаруу бийлигиндеги уюштуруу иштерин көргөзөт. Мынакей, биз эмнеге добуш бердик? Мынакей, биз эмнеге добуш бердик? Андан ары: утвердить следующую формулировку вопросов, включаемый в бюллетень для голосования. Какую форму государственного управления Кыргызской Республики деп айтып атасыз. Мынакей, мен формаларын айттым. Парламентский, президентский деген форма управления жок экен да. Жок экен да. Да, антактан формы могут быть правовыми, неправовыми, нормотворческими и правоприменительными деп туруп, аппараттын, госоргандардын ички иштерин, даже ГАИнин жолдо туруп жана движение менен башкарганын дагы форма управленияга кирет экен. Автомобилдик знактар дагы оңго, солго деген форма управленияга кирет экен. Мына силер ошону аныктайбыз деп атасыңар. Президентская, парламентская деген форма управления жок илимде, учебникте да жок, юридикалык чоң энциклопедияда да жок. Ушул ойду айтайлык десем, укпастан мынакей добуш берип койдуңар. Мындай референдумду эч ким признавать этпейт. Парламентская, президентская деген бул республиканын түрлөрү. Мамлекеттик башкаруу формалар, билесиңер, монархия, республика болот формалары, а түрү парламенттик, президенттик деген түрлөрү болот. Ошондуктан закондо жазылган маселе так ачык болуш керек, элдин башы айланбагандай болуш керек деп. Башыбыз айланып калды го. Эмне жөнүндө референдум? Эмнени чечип атабыз? ГАИ регулировать эткен маселени чечип атабызбы, дорожный знактарды чечип атабызбы? Андан ары 31-статья регламент референдум боюнча: эгер альтернативалык, эми альтернатива болуп атат, или деген маселелер коюлуп калса, үчүнчү пунктунда түбүндө баарына каршы деген вариант сөзсүз жазылыш керек деген. Карап көргүлө, баарына каршы деген шайлоочуга биз мүмкүндүк калтырдыкпы? Мүмкүндүк барбы? Жок. Адамдардын конституциялык укугун бузуп атабыз. Демек, бул конституцияга каршы келет, конституциялык мыйзамга каршы келет. Эми мен форма, силер айтып аткан боюнча, урматтуу депутаттар, кеп парламенттик республика, президенттик республикада эмес, кеп өзүбүздө. Ушундай мамиле кылсак, президент болгон адамдын мыйзамда жазылган каалоолорун эмес, мыйзамда жазылбаган каалоолорун өзүбүз аткарганга шашабыз. Садыр Жапаров түрмөдө жатып бир барак кат жазган, менин мамлекет түзүшкө болгон көз карашым деп. Ал ошол жерде жазып атат, президент керек болсо айыл өкмөтүн дайындаш керек деп. Закондо көргөзүлбөгөнү менен ниетине жараша болот, түшүнүгүнө жараша болот. Баарыбыз билебиз, конституция менен эмес, түшүнүк менен, ниет менен башкарылып атканы. Шопурларына чейин, телехранителдерине чейин Жогорку Кеңешке көрсөтмө берген. Эгер ниети айыл өкмөтүн тең мен коем десе, мектептин директору менен кароолчусун да ошолор коет. Өзү койбосо, анын тууган уруктары коет. Мынакей, биз кандай системаны эл айтты деп өткөргөн атабыз. Эмне үчүн эки эле түрүн, Мирлан Исакович, эмне эки эле түрүн коюп атабыз? Элдин арасында 93-жылкы конституцияга келелик деген чоң кыймыл бар. 93-жылкы конституция бул аралаш система, классикалык аралаш система. Эмне үчүн аны киргизбейбиз? Мынакей, эгер элдин каалоосун айтабыз десек, курултайчылар эл бийлигин орнотушубуз керек деп даң кыймыл кылып жүрөт. Курултайды өгөй баладай болуп, кайсы жерге коерун билбей, конституциянын бурчтарына жылдырып жүрөт. Курултай институту бүгүнкү конституцияга батпайт, ал өзүнчө форма. Эгер анын этно фольклордук костюмун чечип койсок, ал кадимки эле советтик башкаруу системасы. Чоң курултай народных депутатов келет, Верховный Советин шайлайт, аткаруу бийлигин шайлайт, мамлекет башчысын шайлайт, жылда отчет алат. Азыр Кытай Убакыт кошуп бериңиздер. Өзүндө болгон. Мына алдымда Зулпукаров отурат. 2014-жылы Совет Безопасности катышканбыз. Ошондо жашыруун опростун жыйынтыгы бизге берилген. Мен ошондо айткам: түндүктө өзгөчө, түштүктөн караганда түндүктө кээ бир региондо 10-15, даже кээ бирлеринде 20% адамдар шариаттык башкарууну киргизиш керек деп добуш берген. Эсиңдеби, Төрөбай? Эсинде. Эгер эл каалайт, коебуз десек, эмне үчүн шариаттык башкарууну койбойбуз? Ушундай эле элди сыйлайт экенсиңер. Эмне үчүн койбойбуз? Мына мен секретный данныйларды жарыялап отурам. Элге алып чыкпай турган маселелер болот. Гитлерди фюрер деген статусту 38 миллион немис өз ыктыяры менен добуш берип шайлаган. Ушундай ситуация болот. Кээ бир маселелерди лучше кабинеттерде чечип, ийлеп, бир пикирге келип, анан ошону бекиткен элге алып чыгыш керек. Рахмат. Убактыңыз аяктады. 30 секунд жыйынтыктоо үчүн сөз бериңиздер, 30 секунд. Эми мен азыр заман ушундай, урматтуу депутаттар, мен айта турган сөзүмдү кечинде түз эфирден айтам, көрүп аласыңар. Бирок ойлонуп иш кылайлык. Мына мен 10 мүнөткө жетпеген сөзүмөн кандай бардак жасап койгондугубузду. О, жогору жактагыларды айтпагыла, булар мурункулардан да сабатсыздар. Аңга түртөт силерди. Рахмат. Талкуу иретине чыкты. Суроо жооп бул жерде болбойт. Өзүнүн ой пикирин айтты Өмүрбек Чиркешович.